Намаз окуган кишинин таксыр деп айтабы же эмне деп айтат дейт. Кантип айтсаң, ошентип айт. Таксыр дейсиңби, байке дейсиңби, товарищ дейсиңби. Карыздар көп эле, алардын бир экөө чет өлкөдө, данный лары жоголуп кеткен, кантип кутулсак болот дейт. Ниет кылып, ошолордун атынан бирөөлөргө берип коесуз, жардыларга. Анан келгенде таппай калып берип койдум, таксырым, сообу сизге десе, рахмат деп, соопко ыраазы, жакшы. Соопту башыңа тартып ал, акчамды бер десе, кайра бересиң, сооп сага өтүп кетет. Окулбаган намаз деп ниет, окулбаган намаз деп ниет кылыш керекпи же каза намаз деп ниет кылыш керекпи? Кандай айтсаң, өзүң билесиң, жарай берет. Пайгамбарыбыздын сүннөтүнө ылайык бир күндүк расписание жазып түзүп бере аласызбы? Канча убакыт жумушка, үйгө, зикир, амалдарга жана кайсыл учурда кайсынысын дейт. 3 күнгө даават кылсаң, сага ушундай айтып беришет, эсиңен такыр чыккыс болот. Аны көрсөтүп дагы беришет.